Кыргызстанда COVID-19 42 киши көз жумду. Апрелде 8, майда 8, ал эми июнда болсо 26 жаран наут болду. Коронавирустан көз жумган алгачкы учур Ош облусунун Ноокат районунда 3 апрелде катталган 61 жаштагы кишинин жүрөк илдети, постинфарктикалык кардиосклероз жана кант диабети болгон. Кыргызстанда COVID-19 көз жумган 24 бейтапта өнөкөт жана башка кошумча оорулары болгон. Алардын арасында Жогорку Кеңештин экс-спикери Мукар Чолпонбаев бар. Ал 70 жашта болчу. Жана 2 дарыгер, шаардык номер 3 үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунун башчысы Жүзүмкан Көкүмбаева 57 жашта болгон. Ош облустар аралык ооруканасынын 1961 жылы туулган фтизиатр дарыгери. Кыргызстанда COVID-19 көз жумгандардын жаш курагы 34-87 жашка чейин. Алардын бири 1984 жылы туулган, Бишкекте жашылчаларды саткан базарда сатуучу болуп иштечү. Жүрөгү токтоп калып, полиорганы недостаточно деп, мына COVID-19 ушул эки тараптуу пневмониядан мына ошо чыга албай бейтап каза болуп калды. Медициналык жардамга кеч кайрылуу 4 бейтаптан кайтыш болушуна себеп болгон. Бишкек шаарынын 1969 жылкы тургуну ооруканага абалы кескин начарлаганда, эки тараптуу пневмония жана дем алуу жетишсиздиги күч алганда кайрылган. Анын башка же болбосо өнөкөт оорулары болгон эмес. Жүрөгү токтоп калып, полиорганы недостаточно деп, мына COVID-19 ушул эки тараптуу пневмониядан мына ошо чыга албай бейтап каза болуп калды. COVID-19 көз жумган эң көп учурлар Бишкекте жана Ош облусунда катталууда. Өткөн суткада COVID-19 дагы бир бейтап көз жумду. Ош облустар аралык ооруканада 48 жаштагы эркек киши каза тапты.